Саламатсыздар, урматтуу насихаттын көрөрмандары жана ошондой эле Марванын көрөрмандары, угармандары, сиздер менен кайрадан ушул эфир аркылуу, толкун аркылуу маектешип жатканыбызга өтө кубанычтабыз. Сиздердин назарыңыздарда Мугалим сааты программасы жана алып баруучусу Темирлан Рахматов. Биз менен аягына чейин бирге болуңуздар. Бүгүнкү ушул убакытты, бүгүнкү ушул темабызды мугалимдер кесиптик майрамына арнайын деп атабыз. Анткени мугалим өмүлүү дарак дейт. Ушул балдарыбызга жакшы талим тарбия берип аткан мугалимдерге алкыш, мугалимдерге таазим деп баштайбыз, урматтуу угармандар. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Анда ошол биздин бүгүнкү конокторубузду тааныштырып өтсөк, маданияттын мыкты кызматкери Алмаз Үкиев Шарипович, кош келдиңиз. Жана ошондой эле Нурлан Рахманов, орто мектебинин орус тил мугалими Өскөнова Зарулбек эжекебиз, кош келдиңиз. Майрамыңыздар куттуу болсун, урматтуу эже агайлар. Эми бүгүн ушул атайын сиздерди чакырып, ушул биздин насихатка жана ошондой эле Марвага, жалпы ушул мугалимдерди куттуктайлы, анан эң нескиси ийгиликтер жөнүндө сөз кылайын дедик. Кош келдиңиздер. Анда эже сөз сизде. Кош келдиңиз. Рахмат. Саламатсыңарбы, урматтуу көрүүчүлөр? Бүгүн мен кесиптештерди, мугалимдерди жалпысынан ушу майрам менен куттуктап кетким келет. Ушу кесиптештериме иштерине ийгилик, ден соолук, ушу балдардын Баягы орус тили болгондо которуш керек болуп атат. Ошо балдардын урмат сыйына бөлөнүп эле жүрө бериңиздер. Баарыңарга ийгилик ишиңерге. Баракелде. Өзү негизи жанагы илгери деле азыр деле орус тили мугалими барктуу, барктуу, мындай нарктуу, анан ошол кесипти сиз ким тандап берди эле? Ата энеңизби же өзүңүзбү, кандай болду эле? Ошо бир аз токтолсоңуз. Кесипти негизи өзүм эле тандагам. Мектепте окуп жүргөн кезде эле мугалим болом дечүмүн. Анан орус тилден берген мугалимибиз аябай жакшы эже болчу да. Дамира Малабаевна. Анан ошо эжени карап эле мындай өзүм да суктана берчүмүн. Ошо эжедей болом деп. Анан кийин мектепти бүткөндөн кийин окууга тапшырып эле өтүп, орус тил мугалими болуп иштеп жүрөм эми. Иштеп калдыңыздар. Ошо сиздердин мектебиңиздер, Кудайга шүгүр, 30 жылдык тажрыйбаңыз бар экен. Эл агартуудан отличниги куттуу болсун буюрсам да, эл мугалими алыңыз. Анан сиздер иштеген ошол мектепте канча мугалим иштейт, канча окуучуңуздар бар? Мен ошо Сокулук районуна караштуу Нурлан Рахманов орто мектебинен мен орус тил мугалими. Биздин мектепте 283 окуучу окуйт. 18 мугалим бар. Бүт баары өзүнүн специальности боюнча сабак беришет да. Жакшы мугалимдердин баары аябай жакшы, балдарыбыз да жакшы, окуучуларыбыз. Айыл жеринде болбой эле балдар ыймандуу келишет, мугалимдерди сыйлашат. Жакшы да. Ооба, эң нескиси жанагы шайлык барсаң учурашканды билишет. Кээде ошол баягы айрым мектептерде шаарда ошол баягы коюп кетишет го. Жакшы, анда буюрса дагы токтолобуз. Майрамыңыз менен куттуктайбыз. Жалпы биздин чыгармачыл жамааттын атынан сизге чын ден соолук, uzun өмүр каалайбыз. Анан Алмаз агай, эми сиз төрт тарабы төп келген, көп кырдуу талантсыз. Баягы ошол илим-билимди Россияга чейин барып алып, анан ошол жалпы эле эми сиздин кесибиңиз келди да токтололу, сүрөт болсо сүрөт тартасыз, чиймелебиз, кыскасы эмгектериңиз өтө көп. Кыргызстанга ат көтөргүс эмгек жасап атасыз. Анда сөз сизде. Майрамыңыз менен. Рахмат. Ошо жалпы мугалимдердин кече бүгүн майрам менен куттуктайм, эжегебизди куттуктайм. Темирлан мырза, сиз да чоң мугалимсиз. Анан ошол бар болгула аман болгула дейт го, ошо балдарга билим берип, аларды окутуп, ушундай бир жакшы күндө жолугуп калдык бүгүн дагы. Ошо мен бардык мугалимдерди куттуктайм. Акылман Сартакенин бир жакшы сөзү бар да, элине пайдасы жок жигит тирүүнөлүгү деген. Ошо элге эле кызмат кылып, эл үчүн иштелип, көчөнүн жумушун бүтүрө берсе эле ана карып кетет баары, тазаланып кетет. Мен ойлойм, ошол кимде эмне өнөр болсо, кимде кандай талант болсо, ошону элине арнап ошо өткүзүп турса, бул жакшы нерсе да. Ошону бир ыкка келтире албай жүрөбүз да. Ошо аракеттин бар. Сиз айткандай, каяктан билим алсаң дагы ошо бала чакага, кийинки урпактарга бир жакшы мурас болуп кетсе экен деген ойдо жүрөбүз да дагы деле. Сиз айткандай эмгектерди айтасыз, ошо китеп жаатында да иштеп калдык, иллюстрацияны үйрөнүп,
иллюстрацияны азыр деле иллюстрация биздин акыбалыбыз аябай начар. Себептегенде жанагы компьютердөгү көрүнүштөр, андагы өң түстөрдүн баардыгы мүмкүн балдарга зыян жери бар. Анын баардын өз закондору бар да. Ошону мына мисалы үчүн мен деле билем, кайра иштеп чыкса жакшы болот эле. Илгери жана Байчечекей же башка бир китептер бар, ошонун иллюстрацияларындагы светтери жана отанын жети түсүндөй болуп, өңдүн жети светиндей болуп, ошонун балдар үчүн өзүнчө детский мындай бир жарык берген, ошолордун көңүлүн көтөргөн, ошолорду күлдүргөн, ошолорго маанай тартуулаган тили болот да. Ошол нерсе бизде жок. Тилекке каршы. Тилекке каршы жок. Буну деген иштеп чыгыш керек. Булар менен кимде иштеш керек Алмаз агай? Бул деген эң биринчи ошо министерство, билим берүү министрине мен бир жыл бар айткам. Даже керек болсо мектептерде көрнөк жарнактар, жанагы көрсөтмө куралдардагы ошол өң жакшы эмес да. Ошолордун бир закон Москвада, башка буларды даже иш козгоп салат да. Анан бизде болсо ошол жок. Муну сиз айткандай билим берүү министерствого ошо жазыш керек, түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек. Албетте көрсөтүү куралдары керек, көрсөтмө куралдардын негизинде аны алып кетсе болот. Демек ошол түстөр да өзгөчө мааниге ээ, анан ошол түстөрдү туура окутсак балдар ийиликке жетет деген маселе. Мисалы кызыл свет болсо бул жылуу светке кирет. Сары свет ушундай бир өңдөр айтылып турат, көк свет, мустак светке киргендери бар, билинип турат. Ошол азыркы китепте тем более компьютерде иштелген иллюстрациялар өтө нервке зыян болот балдардын. Ошого чейин барат. Бул өтө оор. Жана тез ачуусу келип кеткен ошондон экен да, жаш балдар. Аны айтса болот. Лечебный картинка дегендер бар, мисалы өң түс менен дарылайт да адамдарды. Ошо оор тема, бирок айтылып калса айтылып кала берсин, айтса болот, акырын иштесе болот. Мисалы менин колуман келет, билем иллюстрацияны. Ошо сырттан көрүп жүрдүм да. Ошол аябай. Мисалы текст оор болсо, кыска оор болсо, ошо иллюстрациянын көлөмү тартылган, чоң болуп туруш керек. Жеңип турат да бири-бирин, тең салмагы бар. Ошондой нерсе жана сабак өткөндө эле бунун өзүнүн закондору бар. Анан азыр мен кейиткен ошол компьютерден алып эле басып эле анан через принтерде өткөзүп, дагы өткөзгөндө качествосу жоголуп, анан жана биз көргөн аябай зыяндуулугу бар. Жакшы. Азыр үстүңүздө ошол төрдө ушул насихат радиосу деп турат, баягы бул түскө дагы гана кут деп дагы турат. Кандай бериптир, боектору тура элеби? Бул жакшы, жакшы насихат деле айтылып турбайбы, насихат деп. Буна эхо турат деген микрофон аркасында знактар. Бул жакшы иштелген, булар профессионалдуу. Мен буну айткан жокмун, балдар. Жакшы, ооба. Жакшы. Бура сүйлөгөн күлгөн жакшы дейт. Майрамыңыздар куттуу болсун. Бир жалпы ошол Кыргызстандын Алмаз агай мугалимдерин куттуктап бир керемет чыгарма сунуңуз. Ошол баягы 94-жылы, андан кийин ушул 2008-жылы негизделип ушул атайын мугалимдерге бир күндү бекемдеп бериптир да биздин өкмөт. Андыктан ушул жалпы мугалимдерге бир жакшы бир кайра айтсаңыз 94-жылы 94-жылы бир кабыл алынган экен. Жогорку кеңештен кабыл алынып, андан кийин баягы убактысы мындай бир датага белгиленбептир да, ар кандай боло берчү экен. Анан 2008-тен баштап ушул 5-октябрь бекемделип, ошол жалпы мугалимдер бир күнү болсун деп кайсыл күнгө келбесин ушул күн дата болуп калыптыр. Андыктан ушу жалпы мугалимдерди бир керемет чыгарма сунсак. Түшүндүм. Мугалим десе эле биринчи мугалим деп эсиме келип берет да. Бул жана звонок этип калганда ойлондум, дайын эмес болчумун, атайын дайындалып келсем сонун болмок экен. Иште жүргөн эми кысалып. Залкар адамдар ушундай дейт, дайын эмесмин деп айтат дейт. Анан мугалим дегенде эле ошо Чыңгыз Торгожович Айтматов атабыздын биринчи мугалими оюма келди да. Ошону эстедим. Анан кандай татаал эле. Азыр деле мен айтып аткан ошол биринчи Дүшөн мектебинде акыбалдабызданчы, иллюстрацияны айтып атканда салыштырмалуу. Анан ошол Айтматовдун бир сөзү калып кетиптир. Буну ушул кийин таарынганда жазса керек. Бир убакта бизнесмендер, коммерсанттар ошо төргө отуруп алганда, ошону мугалимдер каралбай калган. Азыр эми бир аздан айлыгын көтөрүп, бир аздан жакасы агарып, бир башкача болуп келаткан менен ошону Айтматовдун бир аябай мен жан кейиткен бир сөзүн уктум. Кийин жакын деле ошо төрүбүздө кадырлуу мугалим олтурса болмок деп айтып кетти. Төрдө?
карачкан. Төрүбүздө кадырлуу мугалим олтурса болмок деп. Бул менин оюмча кийин эле жазылып айтылып кетсе керек. Ушул мугалимдин деңгээли түшүп кеткен убакта айтылганда. Ошо атайын мынакей караңыз алмасак сөзүңүз созуңузда. Ошол төрүбүздүн көркү болсун, төрдө мугалимдер отурсун деп атайын мугалим сааты деп Насихат радиосунда Кыргызстанда жок долбоор Марва телеканалында мугалим саат атайын жумасына 1 саат арнап берип атабыз. Ошол жалпы мугалимдердин ийгилиги, мектептин ийгилиги, окуучунун ийгилиги деп устат шакирттери келет буюрса, анда бир жакшы бир керемет чыгарма болсун эми жалпы мугалимдерге. Мугалимдер Рухун, маданиятын көтөрүп бир жакшы чыгарма сунсаңыз. Кожокелди Култеген агайыбыздын Айданек деген жакшы чыгармасы бар. Ушул чыгарманы укканда жакында эле ушу кызыгып калдым, анан музыкант болбосом дагы мен эмер да самоучка. Анан ушу салып алып, өзүм түшүнгөнчө деңгээлине салып алам. Анан ошончо ар дайым ушул ырдып аткан убакта өзүң режиссер экенсиң, өзүң каарман болот экенсиң, ошончо жашай алат экенсиң. Анан ушу мугалим менен студенттин ортосунда жазылгандай болду. Баягы иллюстрация, теги иллюстрацияда улам эле стилизация, стилге салып, анан ойлоп калдым да, мончогуңду мойнуңдан санайынча Айденек, көлөкөңдү көтөрүп алайынча Айденек деген жери бар экен. Бир кашкайсаң бир кылым жарык болот деген жери бар экен. Мен калган ырмен айтып берейин азыр. Kurdaş bolup ötsök sırlarda sırdaş bolup ötsök uyalğanın zortari ulularga aylanıp ululuktan daydıran Uralğanın aylanıp Kaşkaysan bir kırmay Jarık dolup aydanik Jarık dolup aydanik Aydanik, aydanik, aydanik Buyursa
ушул жалпы мугалимдерге арналды. Урматтуу мугалимдер, дагы бир ирет ушул жалпы баардыгыңыздарды ушул мугалим бул пайгамбарыбыздын кесиби экен. Андыктан кесиптик майрамыңыздарды куттуктайбыз. Анан эже айтсаңыз, мынакей жалпы ошол сиздер тарбиялап аткан окуучулар жакшы ийгиликке жетип атса, сиздерде кандай сезимдер пайда болот? Жол жанында гүйлап келип берсе, жанагындай жүрөктөн чыккан сөз жүрөккө жетет дейт, ырларын окуп бергенде бир жылга чейин эле мындай жанагы дем күч менен жүрөт окшойсуздар. Балдары ийгиликке жетсе, эстеп эжесин эстеп келип турса, өзүңдү аябай бактылуу сезесиң. Тим эле кадимкидей жашарып да кетесиң. Мен окуучуларым бар. Мына бүтүргөн выпускум бар, 83-жылкы балдар. Дагы эле келишет да. Дагы эле эстешет. Бир жакка барса да. 40ка чыгып бараса деле. Ооба. Келип эстеп турушат. Мындай приятно да, жакшы. Андан кийинки кээ бир окуучулар ушул баягы ата-энесине караганда мугалимди жакшы көрөт дейт. Кээ окуучулар болот, сыйлашат да, мугалимин айткан сөзүн угушат. Кээде мисалы үчүн эже айтты деп үйдөн мамасы антпеш керек, мындай кылыш керек десе деле, баары бир жок, эжем айтты деп ушу эжесин айтканын кылышат да. Анан ата-энелер кээде күлүшөт. Жок, булар баары биздин айтканыбызды укпай, эжем айтты деп ошо эжесин айтканын аткарышат депчи. Кече бир эже айтып атат, өзү да мугалим экен, анан кийин ошол баланын энеси да мугалим экен. Анан келип айтыптыр да, бир ката жазып койсо, жок, сиздики туура эмес, мен эжекемдики туура деп, эжедики туура деп. Ошондой болот. Ошондой болот. Анан күлдүм деп атпайбы? Жакшы. Балдардын ийгиликке жеткени бул, значит, бул сенин дагы ошого кошкон үлүшүң, эмгегиң мындай бийикке жетти деп ойлойсуң да, өзүңдү бактылуу сезесиң да. Балдардын ийгилигине сүйүнөсүң, өзүңдү бактылуу сезесиң. Жакшы. Демек, ошондой жакшылыктар көп болсун, 83-жылкыларды бүтүргөн турбайсызбы, класс жетекчи болуп. Класс жетекчи. Анан ошол баягы жамандык жакшылыктарды дагы чакырышып, эстешет. Батаңызды алып, мектепке келип турушат. Келишет. Алар келгенде адыресе мындай сүйүнүп, кубанычыңыз койнуңузга батпай. Ооба. Өзүңүз айтканды жашарасыз. Жашарам. Приятно болот. Мындай балдарың эстеп турган жакшы. Бир окуучум өзүмдүн өкүл балам. Өкүл эне кылып алып турдасыз да? Ооба. Бир окуучум өзүмдүн ошо өкүл эне кылып алган. Аны менен катышып турабыз. Анын аркасы балдардын баары кыздар да ошо эстеп турушат. Группа ачып коюшкан, аяк академияны киргизип коюшкан. Акылына сааттарыңыз айтып турасыз, насихаттардан. Жакшы, сүйлөшүп турабыз. Жакшы. Урматтуу угармандар, урматтуу көрөрмандар, бүгүн биз ушул мугалимдердин кесиптик майрамы жөнүндө сөз кылып атабыз. Майрамыңыздар куттуу болсун. Эгерде жакшы мугалим болсок, өкүл ата, өкүл эне кылып алат экен. Жакшанда Алмаз агай, сөз сизде. Мынакей эмгектериңизге токтололу. Ушунакей Россияда окуп келип, билим тажрыйбаны топтоп келип Кыргызстанга иш жасап атасыз. Ушул Бакый атаны билебиз, андан башка да көп эмгектериңиз бар. Анан мындай башкаларга окшоп мактанбайсыз, эмнеге мактанбайсыз? Же мугалимдердин сыпаты ушундай болуп кандай? Кээде мында азыркы ушундай мод болуп баратат го, бир ишти баштап элек деле жана Инстаграмга, ТикТокко аркы бирке салмай, же мактанбайсызбы, же кандай салгыңыз келбейби, же кандай эмгектерди? Мактан өзүм таластык мактансам деле жарашмак да. Тигил мактан дайыма бир нерсе жетпей турат да, бир жакшы жумуш кылсаң деле катасы чыгып тура берет. Бүгүн жасасаң эртеси күнү дагы жетпей тура берет, анан кантип мактанасың? Мен мактанган алып точка койгону токтоду деген сөз да. Сиз айтканда азыр бүгүнкү заманда Инстаграмга, интернетке тияка жөнөтүп, бияка жөнөтүп, анан ошо очко топтоп, анан ал коркунучтуу нерсе, мактанган деген. Менде андай эме жок. Жок, Демек, жаш мугалимдерге айтасыз, мындай насихат катарында мактануу, жанагы өзүн өзү көрсөтүү дейт го. Эми бир чети ал жагында экинчи жагы бар деп ойлоп кетебиз. Балким жанагы ошо эмгектерин сатуу деп эсептешет экен да, бул деген башкалар үйрөнүп калса, же болбосо бир мындай мугалимдик менин ошол билгенимди башкалар да билип калса деп айтышат экен да. Ал сабак да. Сабак, бөлүшөт өзүнүн эмеси менен. Анан ошол учурда эле мындай пиар да кылышат экен. Ал туура эле. Мугалимдердин арасында билим берүү арасы менен десең киргизбей койгон жакшы. Бул
мугалим таза болот. Айткандай биринчи мугалим сиз айткандай өкүл бала деп атпайсызбы? Энеси билбеген характерди мугалим билет балдардын. Беш колдой. Апасы билбеген характерин мугалим билет, таанып коет. Ошон үчүн башка өлкөлөрдө тапшырып салат да. Мугалимге тапшырып салат. Анан өкмөт ошодон күтөт, ошо кайсы жерде окуса ошолордун тарбиясы деп. Корея элдеринде мындай бир маданият бар. Биринчи киши менен таанышканда мектептеги тарбиясы алардын маданияты менен шуурдай тизилген. Ушунчалык таң калыштуу. Биринчи сиз айткандай кимсиз деп кесибин сурайт. Атын амырдачы. Биринчи кесибин сурайт. Кесиби мугалим болсо, же ошо бир чыгармачыл адам болсо, же акын болобу, же анан ошого жараша сүйлөшүп баранан атын сурайт. Корея элинде. Анан бизде деле тарбия аябай күчтүү да, биздин Кыргыздын улуттук каада салт үрп-адаты. Баягы таңыбыз райын тигил акыл бар, эси жок деп коет. Эже тура. Акыл бар, бирок эси жок. Эки сөз менен. Эки сөздүн ичинде баардыгы бар. Мен жана тестчер балдар менен иштегенде байкап калдым да, ошо садиктерге барып отуруп, ошолор бирдеме түшүп кетсе, эмнеси сөз чыгат оозунан. Үйдө эмне тарбия болсо ошол сөз чыга берет. Чоочуганда тиги кандайдыр бир. Анан балдар менен иштеш аябай оор. Мен анан балдарым үчүн күйгөн оор. Мен жана иллюстрация деп атпаймынбы? Мисалы үчүн мен Москвадагы жерде окудум, бирок ошол жакта иллюстрацияны көрүп баягы анча-мынча орнаменттерин түшүрүп жүрдүм да. Теги анан ар бир жерде ар жерде ар кандай өздөрүнүн стили бар. Ошондон көп күйдүм да Кыргызстан үчүн. Ошон үчүн ойлоп калам да, ошо балдарга көңүл буруш керек. Кичине одоно азырчы балдарга билим берүү жагы. Мисалы, мен ошондо эзептеп келгем, бир жылда 100 аталышта балдар үчүн китеп чыгарганга күчүм жетет да, өзүм үчүн мисалы группа түзүп алсам. Жомоктор негизи болобу, же балдар үчүн жанагы тест балдардын садиктеги акыркы курстан баштап 2 класска чейин бир убакта адеп китептерин, кыргыз эл жомокторун жаксагы керектүү жерлерин ошону алып, ошол жерде эле азыр современный бүгүнкү көз караштар дагы деле бар. Толбай сынчыда аделе учкан. Ушундай да? Ушундай баардык эле нерсе бар өзү. Ошону стилге салып, жолго салып, ана иштеп чыкса эмне үчүн болбойт? Сонун болот. Балдар үчүн күч керек, балдар үчүн эмгектениш керек. Анагы мугалимдин атасы ошо мен айтып атпаймынбы тиги. Демек, ошол мугалимдерге сабак берүүдө ошол сүрөттөр эле сүйлөп берген сабактар бар, Ооба. Сүрөттөрдө сүйлөтүп, бастырып, эмне бериш керек. Азыр жана сиз Корей туугандардан да мисал келтирбедиңизби? Демек, ошол кесип аркылуу алып ким экенин билет экен, билсе болот экен да. Мектептен тарбиялар ушундай болот. Деген мындай нерселер көп азыр. Иштей турган материал көп да, иштеп чыкса болот. Демек, ошол Кыргызстаныбызга мынакей ошол Россияга окуп келип, ошол нерселерди берсек, агартууга салым кошсом деп күнү-түн иштеп жүрбөйсүзбү? Анан ошол келечек пландарыңыз кандай? Кандай иштерди кылып атасыздар? Мен азыр Тайторунун чабышын иштеп атам да. Именно Тайторунун чабышын иштеп атам. Ошол жерде, эми эпосту билесиздер да, ошол жерде карага ыйлап, талыйлап, төшөктө жаткан чалыйлап, бешикте балыйлап, ошо асманда көрүнүштөр бар да. Иллюстрация. Мен азыр ошону иштеп атам. Ал текстти окумай аны түшүнбөйт. Ошондой да. Ошону Марбай Жиби Аксакал балдар үчүн жазган. Орусча жазды, бирок иштеп чыгыш керек. Бул да чоң тема. Бирок мен ошо бирөөгө барбай эле кат жазбай эле өзүнчө эле иштеп атам да. Азыр иллюстрация кылып атам. Ошол башка улуттун маданиятын кошуп, ошо кай жерде жүрсө ошол жактын маданиятын кошуп, ошол көтөрүп келип, анан кийин Семетейдин ошол жерде чанып, ошончо кайсы бир алаксытуу бир моменттер ошол жерин ошол ушунчалык хан кылып, ошону такка тургузуп коебуз дегенде дагы ошол жерим кайда, элим кайда, мана Талас деген эл кайда, Кыргыз деген жер кайда деп ошону таштап келгенде мындай да, эпос боюнча эле Кара Бербешкекте ошол жерде момент бар. Ошол моментти биз билебиз да, ошону кармап калышыбыз керек. Ошол болуп атат да.
ошондой нюанстар бар да, точкалар. Болбосо иллюстрацияда балык салат кайырмасын кесе сынган жерине тартып коюш эмес. Ошол нары алып кете турган жер бар. Алдын ала ойлонуш керек да, мисалы барак ошо тартылган иллюстрация алдыга тартып кетиш керек. Ушундай бир секреттер бар, айтыш кыйын. Ошонун үстүндө иштеп атабыз азыр. Жакшы, демек ийгилик каалайбыз. Буюрса балким ошол ийгиликтер да чогуу бүткөндө биздин радиого Марвага келип да бир жакшы бөлүшөбүз деген ойдобуз эл журт менен. Анда сөзүңүздү кур кылбай ошол бизди акмалап аткан, биякта ошол жакшы ийгилик каалап атат. СМСтер жазып чыгармачылык ийгилик дейт. Жана ошондой эле ишиктериңизге ийгилик каалап атат. Анда бир жакшы чыгарма сонсак кандай болот Алмаз агай? Көрдүңүзбү кандай кыйын тиги китеп иллюстрация деп анан ырда дегенде жакшы да. Оор болуп калат. Мен азыр мына эфир болуп анан өзүм дагы Алишер Токтаевдин бир тууганы деген жакшы бар экен. Бизге азыр ушу бир туугандык ынтымак жетишпей атат, Azır kayda bir tuğan asıldarım Yürümmen da sağınıp kusam Bir tuğanın tayanar asıldarım Aska zodoy belli olur çakındarım Karanı var demberin Hayda жүрсө амандығын тілеймін Біз жоңойған ұшып арта қалып ар кемебіз ар тарапқа бағыт алып Азыр атайыне болып қалғансың Асыл жарлы үгіледен бақыт табып Bir туғаным таянар асылдарым Тасқа зодой бел болыр жақындарым Қараныңар дем беріп қайда жүрсің Жүрегімді құсалып бөгіп жарат Сезімімді сағыныш елеп алып Жолы құшар күнді күтіп жүрек сағат Bir туғаным таянар асылдарым Асқа зодой бел болар жақындарым Қараныңар дем беріп қайда жүрсің Амандығын тілеймін барыңардың Амандығын тілеймін қымбаттарым Эббали. Жаза албайсаң, анан кийин же оғын чыгара албай, ушундай колуңан ошолор келбесе, ушул бир туган керек бирөө жасат экенде жазып коет Алишер. Ушуну укканда айрыкча сыртта жүргөндөр, сырттан келгендер, Бир тууган менен көрүшкөндөй. ошонун каты да, ошолордун каты ошо чувство ошондой. Амандыгың тилейм барыңардын деп.
бу да мугалим. Анан мугалимдерди калмасак мындай бир тууган болуп калат го. Жанагы кээде бир туугандардын айтпагандарын мугалимдер өздөрүнчө бир кеңешип чай үстүндө башкада мындай сырдашып ошол жалпы эле ушул сиздердин мугалимдер жааматында бир туугандык жакшыбы? Биздин коллектив аябай ынтымактуу, жакшы да. Бирибизге аябай күйүмдүүбүз. Бирөөбүз келбей калсак, бирибизди эстеп дайыма сурап турабыз. Анан жакшы аябай. Коллектив негизи жакшы да. Бизде эме эки эле агайыбыз бар. Калган баары женский роддор да, аялдар. Кече ошо бир агайыбыз эмени алып келди. Отличникти алды. Куттуктап койсоңуз да болот. Кубан агай, сизде ошо алган адагыңыз менен куттуктайм. Сиздин ишиңизге ийгилик, ден соолук каалайм. Дайыма эле ошо балдардын сүймөнчүлүгүнө бөлөнүп эле жүрө бериңиз. Ишиңизге ийгилик агай. Жакшы. Жана ынтымак бар жерде ырыс бар дейт го. Кээ бир мектептерде же башка ошол агартуу тармагында мекемелерде 2-3 жаат болуп жүргөндөр да бар. Анан тилекке каршы ошол жакшы эмес. Анан ынтымак болсо ошол жерге ырыскы уялайт дейт. Жакшылыктар көп болот дейт. Ынтымагыңыздар арта берсин. Биздин коллектив жакшы. Жакшы, ынтымактуу, жакшы. Жакшы. Демек, бири-бирине күйүмдүү. Жаштарыбыз да улууларды сыйлап турушат. Улуулар да жаштарды билгендерин айтып, үйрөтүп турушат. Ынтымактуу. Жакшы. Жанан айтсаңыз, Нурлан ошо Рахманов атында орто мектеп турбайбы? Ушул агай жөнүндө да айтып өтсөңүз. Нурлан Рахманов бул эме мурда айыл өкмөттүн председатели болчу да. Анан ал ошо биздин мектепти салып баштаган. Салып баштады, бирок аягына чыкпай калды, анткени өтүп кетти да. Каза болуп. Бейиш болсун. Анан ошо атасы баласынын ишин улантып, ошо мектепти бизге салып берди да. Анан ошон үчүн мектебибиз Нурлан Рахманов деп аталып калды да, ошо кишинин атынан. Жакшы. Ушундай баягы адам өтсө да кээде эмгектер менен эскерилет. Бирок ал кишинин ошо балдары, неберелери азыр келип турушат да, мектепке болгон жардам берип турушабы, демирчи болуп келип турушат. Жакшы. Өзү негизги өнүккөн өлкөлөрдө ошондой адамдар, же болбосо окуучулар көп жардам берет экен да. Ошо мектептин өсүүсүнө, ошол агартууга салым кошуп. Сиздерде мындай окуучулар да келип жардам беришеби? Окуучулар кандай кызматташасыздар бүтүп кеткен бүтүүчүлөр менен? Бизде жана 10 жылдык, 20 жылдык дегендер бар. Алардан тышкары балким өздөрү келип. Бизде мындай андан тышкары деле көп келишпейт, бирок ата-энелер өздөрү кээде инициатива кылып мектепке жардам беришет. Спонсорский кылыпчы. А так 10 жылдыктар, 20 жылдыктар келип турушат жылда. Анан өздөрү мисалы үчүн кээбиркилер китеп алып беришет, жетпеген китептерден. Кээбиркилер көбүнчө жана физкультура сабагына жардам деп топторду, теннисный стол, ушундайларды алып келип жардам берип турушат да. Жакшы. Китептер сиздерге кайсыл китептер жетишпейт? Кандай китептер жетишпейт негизинен? Ой, бизде жылда азыр карап турсаң көбүнчө начальный класска көп китептер чыгат. Анан 5-6 класска дагы китептер көп чыгат да. Мисалы үчүн орус тил китебин айтсам, көп. Мисалы үчүн 11 класста бизде азыр орус тил китеби жетпейт. Орус литература китеби, орус адабият китеби вообще жок. Эмнеге жетпейт? Китеп жок. Вообще жок. Анан жетпеген китептерди балдар өздөрү сатып алат. Ушундай болот да. Бир китеп канча сом туратчы? Базарда азыр бир китеп 350 миң тегереги. Мисалы үчүн 1 класска азыр жаңы китеп чыккан да, орус тил китеби. Кыргызстанда ал китеп чыга элеккен, Аркус менен иштеп атышкан да. Ал китеп подземкада 650 сом болуп турат. Кымбат экен, Кымбат. Автору ким? Кулиев. Жакшы, эми буюрса баягы Кыргызстаныбыздын келечеги кең. Мен ойлойм, балким 5-10 жылдан кийин өнүккөн, өскөн китептер баарына жеткен, балким колдорунда планшет болуп калган, мындай ааламдашуу дооруна өтүп калган, Кыргызстан болот деген үмүтүм өтө чоң. Алмаз агай, сиздин эмгектерге келсек, эми баягы сиз негизинен ушул баягы өзүңүздүн эмгегиңизди айтып өттүңүз. Анан дагы азыркы ошол Кыргызстанга кандай эмгектер жаратсам деген, же болбосо буйрутмалар кайсыл мекемелерден түшүп атат, эмнелердин үстүндө иштеп атасыз? Азыр ошо эпос эпоско көп берилип алды эки убакта. Ошол жерде бир казына укмушта, казына ал мухит сымалда укмуш. Анан
азыр панорама деп коет, башка өлкөлөрдө өзүнүн ар бир өлкөнүн символу бар да. Эйфель башня или Казакстанда, Астанада Байтерек, Ташкентте, Москвада, например, меники ошол Манас мунаразы деп 5 жыл болду, 5 жылдык эмгек бар. Муну президентибиз Садыр Кожоевго да алып келген. Сүймек Касмет агай карап, ошо дагы в курсе эме иши бар да. Анан ошонун үстүнө иштеп атам, бирок ал тез эле бүтүп калбайт. Ошон үчүн Тайтордун чабышы менен ошол Манас мунаразы 50 метр бийиктикте Манас мунаразы бар да. Мен материалды алып келген жокмун, көзүмө уралды. Кийинки болбосо дагы айтып турабыз го. 50 метрде ошо панорамасы менен үстүндө бийиктиги. Ошо бир чокуну издеп, жер издеп атканбыз да. Аэропорт жакка деп бир айтылгандан самолетко түшкөндө жол тагылат экен, анан токтоп калган. Ортодо могу ар кандай тоскоолдор болуп кетти да, жакшы келе атканда. Мен убакыт көрсөтөт, мындай чоң жумуштар буйрук болгон күнүндө бүтүп калбаса. Анан ошол токтобой иштеп атабыз. Азыр Тайтордун часы бизде Асмат деген жакшы группа бар, архитектурный. Ошода Мирлан Абдылдаев деген мыкты агайым бар. Ошол экөөбүз иштеп атабыз. Баягы кеп акчада эмес да, балдар да иштеп атат. Мындай проект аябай бир дайынданып, мындай бир шкаф анан условия кылып беришкен эле. Буларда условия шарт бар экен. Идеянын үстүндө гана иштеп атат. Мени кыйнаган жок. Ошо кандай идея болсо ошонун үстүндө иштешип атат. Кудай кааласа бул жыйынтыгы чыгат, жаңы жылдын астына чейин бүтүп калат, бир макет бүтүп калат. Ошол ойду топтоп, толуктап анан ары оңой болот да. Сиз айткандай чала кылып эле анан реклама кылып аткандан мен да корком да. Себептен ошо мен Москвада, Равенскийде жүргөндө последний мазок эмеди да, бир карап ошо кол менен эмди карап өтүп кетчү да. Ошого чейин барышет, ошо жолдор бар да, анан бизде баарыбыз эле Манас жол өрөбүз да, кое тур, сен кое тур мен. Анан ошол жактан үйрөнгөндөрүм бар да, ошол талыкпай эмгектенгендин ойдун идеянын үстүндө. Мага теги агайдын бир сөзү жагып калды. Ким Дортойду теги соро ким эле? Табылдыгемердиев. Ошол чоң курчакта иштеп атканда жакшы бир уста бала менен иштешип, ошо саат 3-тө деле чала берсе дейт түндө. Саат 4-тө деле идея келсечи, менде ушундай ой болуп атат. Жазып кой. Идея туулду, кагазга түшүрүп кой. Эртең иштейбиз. Чыгармачыл адам болчак иши, Чыгармачыл адам болду. Биздин ошо жөнөкөй эле шорону канча дүйнөсүндө реклама кылып ичип атат, биз да ичип атабыз. Бул чекеже эле болуп калды да. Мәселен, гүл азык же башка бир тамактарыбыз бар да дүйнөнү базалап тургандай. Ойлонуп иштеш керек. Мен ошо Равенский теги курсундер менен иштешип калдым. Анан ошо директор айтып калды, мен ошо жерде колледжден барып сабак алам. Академия бүтүп алып барып колледжде жүрдүм да. Кызелде, фарфорду иштегем. Анан ошол жерден анан директор айтып калды. Мен ошо иллюстрация китептерин көтөрүп алып турдум да. Ошоктан да улантам деген уланта алган жокмун. Анан айтат, ошол айтканда 1 жылда канча китеп аталышта чыгара аласың деп эсептеп берген. Анан ооба аталыштар 10 барактыгы болот, 5 барактыгы болот. Анан азыр эми заман кандай болуп кетет, мүмкүн компьютерге өтүп кетти. Анда деле ошол жана улуттук колорит деген бар да. Кыргызчаттан туш керек, ошону сактап калыш керек. Мен күйгөнүм ошол. Анан кийин 1 жылда канча аталыш жаза аласың деди, мынча эсептеп берди. Сен эртең Кыргызстанга барганда үйүмө учурашып эле эртесиң президентке бар, кир. Туруп ал эшигин астына. Мен 1 жылда ушунча аталышты китеп чыгара алам балдар үчүн. Мага шарт түзүп бер деп. Анан чын эле ошентип келди. Анан келгенде ушулда жакшы нерсе бар жоголуп кетти. Кире албайсың да? Кире албайсың. Күнүгө баягы энергия эмеңди ушуну жазап салам деген жоголуп токтоп калды. Айла жок эми өзүнчө иштеп акырын кайра көтөрүп атабыз. Жакшы. Буюрса ийгиликтер эми алдыда деп ойлойбуз. Балким анан өткөндө да бир айттыңыз эле, ошол жанагы Байтик Баатыр боюнча дагы ошол жакта да бир иштер кылып атабыз депчи. Анан Босполтөккө
Осполтектин үстүнө ошол жана мен 50 метрдик панораманы коеюн дегем, ошону Байтик чокусу деп. Байтик атасын ошол катсыгатын жоюп, ушу Кокондон, Бухардан мугалимдерди алып келип окутканда, чептер менен салгашып, чепти бускан. Ушундай бир аны деген аны чоңдор чечет. Аны бирден чечет. Аны ошол чүйүн тымак Байтик эли чечет. Ошолорго ынтымак, ошолор менен сүйлөшүп, ошентип алып кетпесе, башында ошол баягы тоюнан кийин сөз болгондо, ошого коебуз, ошого ылайыктуу экен деп. Эми анан ошону тактап, анан элди макул болуп, ошол эл коюлсун, келечеги мындай болот. Скульптура панорама бул дизайн мындай да. Мындай архитектуралар театр бере албаган, кино бере албаган, журнал бере албаган, акындар айтып бере албаган, газеттер бере албаган, фото бере албаган моментти кармап туруп токтотуп койсо, ошол сабак болот да, ошо кругом. Ошо кандай айланбасын сабак кыла берет. Бир жылы таласка арка коебуз деп калды, мага заказ берип калды. Сырак деген бир акебиз мыкты патриот. Азыр ошо мүрзөлөрдүн баардыгын өзү эле курчап, сатабаларын. Анан эшиктин алдында киребизде ошо жөнтөөгө эме койду, арка койду. Анан мага историясын айтып берди. Илгери ушинтип куш келип отукташкан экен. Анан ошондо журт болуп калган экен. Эми ар кандай имиштер болот деп, конечно, куш келип конгондо ок атылбаса конот да. Ок атылбаса канаттуулар ылдый жапып, Казакстандын логотиптеринде ошол бүркүт астында турат, күндүн астында. Тынчтыктын белгиси. Анан ошону аябай бүркүттү кондурабыз, арканын үстүнө бүркүттү кондуруп, анан астын түндүк кылып койбойсуңар дегендер чыкты. Бизде ушундайлар көп да, минтип кой дегендер. Анан түндүк тапчыргандай болуп калат экен. Анан бирок эки жагында эки ошо стела кармаганы негизги ошону баатырлардын көлөмүндө кылдык да. Баатырларга окшоштуруп тоюш, ошонун шлемин окшоштуруп. Анан эми ошо нары өткөн, бери өткөн, нарысте бала чака болуш өткөндө ошо баатырлардын силуэти көрүнүп турат. Ушунун өзү сабак. Нары өткөндө босогодон бери өткөндө баатырлардын силуэттери көрүнүп турат да. Балага билинбеген менен мугалим бербеген тарбияны, ата-эне бербеген, эч ким бербеген тарбияны баягы дизайн берип берет. Ушунусу бар да, мен ошон үчүн көп анда Мурат Алиев губернатор болуп калды. Губернатор болуп ошол алкыш берди мага. Жана Сырак деген акебизди куттуктады телефондон келип. Анан алкыш берди. Адал айтып атат да, эми көрүнөт да, кээ бир жерлерге бир эптөө эле 30 жылдык, 20 жылдык дешип анан кийин бир аркалар жаза берет да, неграмотно, аябай начар да. Ал жайын босогод окуйт. Аны карап чыгыш керек. Бундай нерсе дагы келе элек, Темирлан. Бул нерсени ошо демек кылдат мамиле. Кылдат кылыш керек. Андай көрүнүктүү жерге бизде ушундай мода болуп кетти. 30 жылдык деп деле мектебине деле арка кыла берет. Ким койду 30 жылдыктар, 20 жылдыктар? 20 жылдыктар айылын арка кылып кетти. Абайлаш керек да, көп өзүнүн тартиптери бар, жолдору бар. Бул нерсеге акырын-акырынап келбесе, айрыкча түстүк жакта ошо өзү билемдиктер менен салгандар көп, өзү бир киши спонсор болуп салып, эртең депутат болом деп. Анан ал бир бет, анан бир тал экономнет ошентип бир аябай коркунучтуу аркалар бар азыр биздечи. Мындай арка деген башкача болуш керек. Аны ошо дизайнер ошонун окуусун окугандар иштеп, ошол эмне берет? Кандай үлгү берет? Ошонун негизинде болуш керек. Ал мындай эле салып атпайбыз да. Бул жакында акырындап барып эми эл акырында оңолот да булар. Ушундай айтылып турса эле. Жакшы. Эже, Зарылбек эже, мына айтсаңыз, азыркы окуучулар мурункулар салыштырмалуу эми Союз менен азыркы убакыт такыр башка да учур. Башка. Талим тарбия жаатынан болсун, сиздин көз карашыңызда кандай? Азыркыларга сабак берүү, талим тарбия берүү оңойбу же мурункуларга оңой беле? Негизи убакыт деген өтө берет да. Ар бир муун өзүнчө болот да. Анан мурунку балдар болбой эле мындай сабак бергенде көз караштар мындай башкача болчу да алар.
бир айткан нерсени сразу илип алып мындай аткарып кылышчу. Анан азыркылар болсо башкачараак да, болбой эле современный балдар башка Эрке. көз караш болот, эркерээк болушат. Бардын колунда iPhone. Ооба, баарынын колунда телефон. Бирок бар эми ичинен укпаган деле балдар болот, уккан балдар болот. Баары бирдей эмес да, 5 кол тең болбойт. Бирок азыр балдар деле жакшы. Өткөндө сөзүңүз соозуңузда бир эже айтат да, ошол укпаган балдар коомго жакшы пайдасын тийгизет, ошолор жакшылап тайлып тарай берип койсо, аларда дух да болот, анан мындай кыйын балдар болот дейт да, лидер балдар. Ошого кошуласызбы? Кошулам, андайга деле кошулам, бирок кээбирки тентек балдар мектептен уруша беребиз да. Биринчи атамандар. Ой, тентек деп эле эметип уруша беребиз, бирок кийин карап турсаң, чын эле мындай мектепти бүткөндөн кийин ошол балдар мындай бирдемеге жеткен, бир нерсеге жеткен адам болот. Кээбиркилер калат дечи. Бирок көбү мындай ойлогон ой максаттарына жетишет. Жакшы окуган балдар кээде калып калат да. Болот. Жакшы. Баягы убактыбыз барган сайын карап баратат. Ушундай убакыт тез өтөт экен да. Анан мынакей бир аз убактыбыз бар, ошондой болсо дагы куттуктоолор болсо, мугалимдерди, жакындарды куттуктап бир жакшы бир Алмаз агайдан да сурансак, бир керемет чыгарма болсо деп ойлоп атабыз. Анткени ошол жан дүйнөнү жакшылар жаныңда болсо, жан дүйнөнү ушул ыр менен толтурсак. Ыр жакшы да. Кыргызстанда дүйнө жүзүндө чыр эмес, ыр болсун деп, буйрса. Нерсе болсун, кече эле баткен болуп десе жүрөк сорук дейт деп кандай? Айтпаңыз. Кандай кыйналдык. Жакта мен ошо досторум ошого чалып аттык улам. Эртең менен туруп эле балам жерин чогултуп эле анан ушул спортко алып барып, анан көзүмөн жүрөгүмөн канын атып кетейин деди. Патриот да баягы, мен аны айткан эмесмин, өзү эле орус класста окуса дагы. Келди бултуңда эле 2 сумкага толтуруп туруп барып жардам кылып барып. Караңыз, боорукерлиги, жомарттык. Колдон келген жардамдарды кылып атат. Жомарттык, берешендик дүйнөнү сактап калат дейт. Ошону мен эң негизгиси ушундай болуп атат деп айтпасам эле, ошо балдары менен жолдош балдары жакшы экен деп койдум. Өзү эле баары ошентип 2 сумканы апасы дагы келсе, эметип адам мугалим. Анда куттуктап коелу. Анан ошентип тарбияда насихат. Куттуктаңыз анда. Куттуктоом бар. Себеп дегенде сиз чакырганын астында мага эме келгенде мен адресин сурасам, тиги Эрнис деген акем бар, Ажар деген жеңем. Ошонун баласы Данияр менен Таткайым бүгүн үйлөнүү той болот. Ошол экөөнү бакыт тилеп коеюн. Экөө бактылуу болсун. Карманышкан колдор бекем болсун. Дагы бир үй-бүлө Кыргызстанда куралды. Мен дайыма айтып жүрөм, ошо эпосттордон чогултуп алганда сиз айткан бакаятада иштеп жүргөндө ошондо жакшы бир батасы бар да. Ошо кызды узатып атканда Баты Эрнис дегенде ошондой жеринде очоктун отун сактап, улуттун учун уланткан журттун асылы элдин семеге барган үйдөн куту болсун депчи. Кандай сөз. Мына ушуну чечмелесең бир китеп болот. Очок, ачак бул философия өзүчө. Улуттун учун уланткан, ошол журт асылы эл семеге болот экен. Анан кээ бирлер сурайт, баягыны жерине өтүбөрчү деп. Татказы, мисалы сиз татказы болуп барат, ушундай да, ошол үйдө. Мен азыр бизге окшогон эжебиз Гүлжамила Шакира эжекебиздин жакшыры бар. Жакшыга жанашкан жолдору жакшы деп. Гүлжамила Шакира эженин ушул жакшыга жанашкан жолдору жакшы болгон жакшы дегендер. Майрам Осмонов агайдын оонуна жазылган. Мен анчалык профессионал ойнолбойм, бирок бактысыз турмушка басылганча баалаган жанга жара болгон жакшы. Жакшы адам бактыга жетелетип, жаштыкка өмүрү бүтетелетип, жакшырап жан
Başım karmaşkan koydur jakşı Bilmeske birikmey hor bolgunça Bilgendin bilgi bolgun jakşı Jakşılık baktıga jeteleden Jaşlığa ömürlü teteleden Jakşıdan can düğünün azıqtanıp Usalı gönüllü gökülüdü Usalı gönüllü harmandı ömürünün gökülüdü Jakşılık baktıga jeteleden Jaşlığa ömürlü teteleden Jakşıdan can düğünün azıqtanıp Usalı gönüllü gökülüdü Usalı gönüllü harmandı ömürünün gökülüdü Usalı gönüllü harmandı ömürünün Jakşılık baktıga jeteleden harmandı günlürdü gökülüdü Jakşadan baktıga jeteleden Бали керемет чыгарма болду. Жалпы мугалимдерге мынакей бүгүнкү 2 жашка арналды, Кудай буйруса. 2 жашта бактылуу талайлуу болсун. Кудай буйруса келечекте мугалимдерди чыксын деп ниет кылабыз. Мынакей убактыбыз ушул билинбей эле 1 саат тез эле өтүп кетти. Урматтуу эжелер, коноктор. Эми эже, жалпы кесиптештериңизге, мугалимдерге куттуктооңуз болсун. Балким орусча, кыргызча, англисче куттуктасаңыз да болот. Куттуктап коеюн. Орусча эле куттуктасам болот. Болот. Дорогие мои коллеги, дорогие мои сокурсники, да, с которыми мы вместе учились. Магнитка, всем привет. От души поздравляю всех с праздником, с Днем Учителя. Желаю всем крепкого здоровья, успеха в работе, благополучия, семейного счастья, чтобы у вас всегда все было хорошо, чтобы всегда сбывали все ваши мечты. Еще раз с праздником. Чоң рахмат. Биякта ошо СМСтер келип атат. Эже көп жашаңыз, биздин эжеге ура, рахмат деп майрамыңыз менен куттуктап атат. Чоң рахмат. Алмаз агай, анда мынакей жалпы убактыбыз да соңуна келип калды. Балким ушул сиздин дагы кесиптештерге, эл журтуңузга каалоо тилегиңиз болсун. Балким ыры менен каалоо тилек кылып жыйынтыктайсызбы же кандай кыласыз? Өзүңүзгө караңыз дегендей. Адайлерде дагы дайынданып келер да сандай жакшы болмок. Бирок ошончо дагы ошо эфирден пайдаланып, мен да ошо курсташтарым, группалаштарым, менен окуган жакшы студенттер бар. Алар бар ошо академияда, Турмусатов атындагы академияда сабак беришет. Көп жылдан бери беришет. Окууну бүткөндөн бери калып калышом, ойдон иштеп келаткан, ошо айлыкка карабай, ошо иштешип келаткан, ошо окуучулардын чоң ийгиликке жеткизип, сыртка барып ставкаларды утуп келип жатат. Ушул кесиптештеримди дагы куттуктап кетейин. Жалпы мугалимдерди куттуктап кетейин. Мугалимдердин өзү элибизге ошо тынччылык болсун, жакшылык болсун. Мугалим өмөлүү даракта. Мугалим ушул насыйкат. Силердин радионун аты насыйкат экен, туура коюлган. Жакшы да. Эми жалпы аманчылык болсун, өлкөбүздө тынччылык болсун. Жер жарылса акынды жүрөгүнө өтөт дейт. Тынччылык эле болсун, чебиз бекен болсун дегендей. Көч жакшы жакка барсын дегенде, туура жолго барсын көчүбүз. Чоң рахмат, урматтуу эжелер, урматтуу агай, сизге чоң рахмат. Мына жакшы буйрса келип, алтындай убакытты бөлүп келип, буйрса ушул жалпы биздин дүйнө жүзүндөгү мугалимдерге, анын ичинде Кыргызстандагы мугалимдерге жакшы бир мугалим саатында жакшы эфир болду деген ойдобуз. Дагы бир ирет сиздерди куттуктайбыз. Анан негизинен ушул Кыргызстаныбызда дүйнө жүзүндө ушул чыр эмес ыр болсун деген негизги тилегибиз, насихаттын, марван тилеги ошол. Жүрөгүбүздө иман болсун, ушул
пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдагы кесиби мугалим болгон экен. Мугалим сааты көп болсун, сиздерди көмүр туткан жаштар, окуучулар көп болсун деген тилекте бүгүнкү ушул мугалим сааты программасын жыйынтыктайбыз. Урматтуу кесиптештер, урматтуу мугалимдер, майрамыңыздар куттуу болсун, ден соолуктуу болуңуздар, үй бүлөлүк бакыттуу алдай каалайбыз. Кийинки ободон амандашканча саламатта болуңуздар.